Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин туугандар, урматтуу биздин жалпы Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр. Биз Кара Суудабыз, Кара Суунун КДШсындабыз, туугандар. Көрсөтүүдө Асылбек аканын мына сындуу бир тайы чыгат. Тайдан кийин Байрак деген аты чыгат, мына куйругу тике. Ушул атты көрөбүз. Анда мына тай боюнча мен сурайын. Бул буту колу жоон тай экен. Азыктуу тай деп койсок да болот экен, достор. Маалыматын алып баштайын. Асылбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, кандайсыз? Амансызбы? Жакшысызбы? Ден соолук кандай, ака? Ден соолук шүгүр, алхамдулилла. Сооданы кылып атасызбы, ака, аттар тартып келип атасызбы? Соода насибинче болуп атат. Насибинче болуп атат, ака. Ака, кандай нерселерди чыгарабыз бүгүн? Бүгүн ушул полторашка. Полторашка тай. Ага. Калта тай, э? Калта тай. Анан бир ат чыгат. Байрак чыгат экен. Байрак. Эми, ака, бул тайдын мүнөздөмөсүн айтсаңыз, теги кандай тай? Тектүүбү? Тайды үйүнөн алып келдим жаңы. Үйдөн алып келдиңиз. Үйдөн дем да, анан немеден. Сурап билип алдым да эми. Кыскасы, короодон алып келдиңизби? Ооба. Короодо турган жеринен. Ооба. Кандай аттын баласы деп берди эми, ака, бул тайды? Атасы дагы, энеси дагы сындуу нерселер экен, энеси дагы жоон экен. Жоон бээ. Жоондугу энесиге тартыптыр. Мына башы, моюндары атасы да. Көрдүңүзбү ошо немелерди? Ооба, көрсөттү полный. Көрсөттү, э? Бул ошондо кандай, кыргыз жылкыданбы? Таза кыргыз. Таза кыргыз жылкы. Ооба. Мына мүчөлөрү жакшы экен, ака, мүчө. Мүчөсү. Мүчөсү сонун экен. Азыр жакындан көрсөтөйүн. Казыктары хам кара туяк. Казыктары кара туяк. Казыктары хам жайында. Көкүрөк баш. Бул калта тай болсо, бул минги болуп үйрөнө элек болуш керек, а? Быйыл үйрөтүш керек кудайга. Быйыл үйрөтүш керек. Тору кашка. Тору кашка. Тору кашканын немеси кандай? Бай кашкасы бар. Бай кашкасы бар экен, а? Мына жерде. Бай кашкасы. Бою канча чыгат, Асылбек ака? Бою 1.50ге жетпейт. 1.50ге жетпейт. Жетпейт. Ошонун атасы кайсы жактын аты экен? Азыр турган жери. Атасы мына Өзгөн тарап. Көзгөн тарапта. Мына, туугандар. Эми келечектүү, келечеги алдыда. Келечеги бар. Келечеги бар. Азыр арыгыраак мал экен. Ооба, арык арык. Тайдын арыгыраак мал экен, а? Бирок чатпаяк, туяктар баары жайында. Мына чаттагы мүчөлөрүн көрсөтөйүн. Көпкө чыкканда резкий бир ай, 1-2 айда өзүнө келет да булар. Көпкө чыгарыш керек да быйыл, а? Ооба. Бою дагы өсөт. Эми тез тез бастырдым да. Тез тез бастырып койчу. Шып шып шып. Ооба. Ана. Ооба, ошондой. Бери. Мына Бери, баскандарын бери, көрүп бери, турасыздар. Асылбек өзү негизи сиз бааны жакшы жөндүү кылып, ала турган кылып коюп атасыз да мындай тайлардычы. Буну азыр биз столбого байлайлы. Ооба. Байлап туруп анан баасын айтпайсызбы, а? Ооба, столбого байлагын. Бир тишин көрсөк кандай? Тишин көрсөтүп болду. Кана, тишин көрсөтүп коелу. Жамбаштан ач. Алдын ач. Зирек тай экен, а? Тай жайында. Таза полторашка да. Болду. Полторашка. Анда болсо бир баасын азыр айтып, достор, сиздерге беребиз. Байлап кое бер. Мына, достор, байладык сиздерге мындай жакындан мүчөлөрүн ушул жерден көрсөтөлү. Тайдын турушу. Мына кабактары баардыгы. Эми, Асылбек ака, баасын айтыңыз. Жакын кылып, жакындаштырып айтып койсоңуз, ака. Баасы 120 000 да. 120. Кеми бар, а? Я бирок базардан ушундай таппайт. Ушундай немедеги, а? Ооба, таппайт. Туура айтасыз, ака. Менмин дегени келсин, мына ушуну сынны көрүп, рахмат айтып алып кетет. Ана мүчөсүндө сөз жок экен. Мүчөсүндө сөз жок. Бул биринчи номердеги тай болду, достор. 120 миң сом, мен экранга жазып койдум. Чалып байланышыңыздар. Байракты көрбөйлү анда. Байракты алып келген. Мына, достор, байрак келатат. Бул дагы тору кашка байрак экен. Азыр байрактын сынын көрөбүз, байрактын турушун тартабыз сиздерге. Асылбек ака кандай маалымат берет, туугандар? Алдыда көрөбүз. Жаныбар, бунуңуз дагы аттын сындуусу экен, ака. Непростой. Непростой. Мындайча айтканда. Не подарок. Байрак бул кыргыз байракпы, ака? Кыргыз байрак. Кыргыз байрак. Кыпкызыл. Ооба. Кыпкызыл мында жинди атпы? Жинди, слишком жинди. Слишком жинди. Дамир, бир нерсени айтып кетейинби? Айтыңчы. Мына көзү баягы мына столбада турат эле деген. Мына көзүнүн эти. Сыркы чел экен, а? Ошол жерин көрсөтүп койгон, эмне болуптур деп, жакын тартып көрсөтүп койгон. Свежий болду. Кийин эле этин сыйрып алып. Бул, ака, бул ничего, баягындай маздан кичине сыйпап койсоңуз, этеси кетип калат го. Ооба, кудай кааласа. Эми, ака, байрактын маалыматын айтыңызчы, каяктан келген байрак бул? Байракты мындай кылабыз, Амир. Бул өзү Кара Алмада 2 жыл үйүрдө жүрүптү. Жалал Абадта. Жалал Абадта. Анан улагы гарантия берди. Бирок мен улакка чаппадым. Чабып көрбөдүңүз, а? Чаап көрбөдүм. Бери 2 жыл Кара Алмада үйүрдө жүргөн, гарантия деди. Азыр жашы канча ошондо? Азыр жазга 3 асы. Жазга 3 асы. Мына, достор, байрактын жанынан көрсөтөйүн. Кыргыз жылкы. Таза кыргыз. Жазга 3 асы. Эми 6 жаш болот экен да, а? Мына турушун көрөйүн. Бою канча чыгат, ака? Бою таза 1,60, а? Таза 1,60. Аркаңкы Ооба. сол туягында агы бар экен. Ака, байракты бир чаптырсак кандай болот, ака? Чаап көрбөйлүбү? Ооба. Чаап көрөлү, а? Ошо поляга алып барайлы. Поляга алып баралы. Мына ушундайда байрактын мына чатка аяктарын силерге көрсөтөйүн. Азыр чаптырып дагы тартабыз. Жаккандар болсо, чалып сурайсыздар. Ооба, поляга алып барабыз. Мына байракты талаага алып келдик. Замир, неме туруп тургун муну. Муну аркага иштетиш керек да. Арканын аты, а? Өзбекстанга жылоосу дагы башты көтөрүп. Бай алды аркага иштеген аттардын аркасында жарайт, кудай кааласа. Аркасына жарайт да. Эми бою кичине дейт да, азыр чоң аттар чыгып атат. Эми ушу биздин Кыргызстанда улактарда торпок улакка жарамдуу, кудай кааласа, а? Го, жараса керек эми булар. Жарайт. Кара байырлар. Тору байрак. Келген адам, Замир, чаап көрүп ала берет да. Ушундай бастырып кетчи, бастырып барып кое берчи. Айда. Токтото бер, эй, болду. Бирок байрактын туягы жеңил экен, ака. Туягы жеңил. Мына ортора токтоп, ордунан токтогондорун көрдүңүздөр. Кое бер дагы. Без камчы, Замир. Без камчы экен. Болду. Ток. Ошо туураак экен, ака. Ток. Мына, достор, бир буроолорун көрсөтүп кой, жылоосун көрсөт, жаныбар. Байракты алган адам күйбөйбү, ака? Күйбөйт, кудай кааласа. Өкүнбөйт. Тормоздар жайында. Байрактын баасын канча коебуз? Байракты 3,5 эле дейм. 3,5 эле доллар? Ооба. 3,5 миң доллар, туугандар. Асылбек аканын номерин экранга жазып коем, кимге жаккан болсо. Поворотторун бир көрсөтүп кой. Жегендери жакшыбы? Жеген ичкени, ден соолугу жооп, Замир. Ден соолугуна жооп. Кааласа. Аттын характери жок. Оозу да жумшак экен. Оозу жумшак экен. Мына буроолорун алып көрсөткүн эки жака, оңго, солго. Болду, күйүктүрбөй, секин эле неме кылып го. Солго дагы. Бул азыр ток эле да өзү негизи. Такага жоош. Такага жоош. Болду, ака, мына байракты силерге тартып көрсөттүк. Алдыдан номерди жазып койдум. Соодаңызга береке болсун, ака. Ат укмуш экен бирок. Рахмат, рахмат, Замир. Аты сонун экен.